Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн 26-август 2022-жыл, Кыргыз Республикасы, Ош областы, Кара Суу районуна караштуу Тойчу айылы, расмий аты Ак Колот. Ушул айылда бир полукарлик алма багындабыз. Подвойу, тамыры, кыргызча айтканда, 106 подвойу полукарлик уланган жеринин асты. Ал эми үстү жагы Red Chief сортунан куралган бир бак. 2020-жылы карантинде эгилген бактар. Чаңдаштыруучу катары мынандай Золотой Грин деп айтылат эми Кыргызстанда. Чыныгы илимий аты Golden Delicious деп коет. Сары алма. Чаңдаштыруучу катары тогуз көчөткө бир кылып, 10 кылып толукталган көчөттөр. Эми орточо кээ бир көчөттөрдө мөмө жок, бирок жалпысынан 2 килограммдан 5 килограммга чейин мөмө бар. Өтө чоң мөмөлөр аз болгон үчүн мөмөнүн көлөмү өтө чоң. Ортосуна бейде кылынган. Былтыр дагы тартылган эле бул бак. Быйыл дагы бир аз болсо дагы информация болсун деп тартып коюп атабыз. Мына ошо Голден алмасы, бул болсо Red Chief алмасы, өтө чоң. Эми бул мөмө көбөйгөн сайын алманын көлөмү бир аз кичирейет. Августтун 15инен баштап суук түшө баштаган үчүн, түнү суук, күндүзү ысык болгон үчүн мөмөлөр эми жакшы кызарып баштады да, эми жакшы кызарып баштады. Мындан да ар бир алма нормада 200 грамм деп саналат. Булар бирок 200 граммдан чоң, 300 грамм, 350 граммга чейин чыгып кетиши мүмкүн. Аралары 4 метрге 2 метр. Бейденин болсо үчүнчү оруму. Арасын атайын техника менен орушат. Бир аз болсо дагы мал жандыктарына тоют катары чөп чыгып калат. Мына ушу спорт жөнүндөгү сорт Red Chief сентябрдын 15теринде толук түшүмгө, толук бышат. Түстөрүн көрсөңүздөр болот. Мына ушундай бир көрүнүш. Жыйынтыгы жакшы. Red Chief сорту, подвойдагы полукарлик дедик. Анча мынча мынандай башка сорттор да кошулуп келип калган экен. Бул ошол Сербиядан келген көчөттөрдөн.